Усалдан улуугар жарыктаах буулуу кинигер 390 киһи үлөкөрдүрү чоокка турар. Кинилер багаларын учуоттан сөптөөх үлө булуу саңайдага үрети кийин бүгүнгү сорууга. Сихили улустагы Устар Белокбит сюжетигер көрүн. Титерин эхлеген лохтоого Сергей Егоров сенин кытта мыргоңо кирен жарыктаах буулуу кинигер үлө булбатаган тоолан эли батты кирбит. Мен специалисттим, кандидат специалисттим, тракторист. Бастакым көгөтөт. Бен багамдын бөлдүбө титерге үйлө болбу кее. Бу курдук улустагы жарыктаах буулуу кинигер үлө көрдүн айчак саана 390 кийге теңнехер. Мында 200 бээн бире быстагонна бастаяна үлөлөрүн булан олоролдор. Кийин нелене раз аргандыгары программаларга логуран үлө местетин булууну идага беретини ыйлан сагалааныдар. Ол курдук истенен кеделеак Тамара Березкина оголорун көрөн олорор онна анал идета суах ээлери үй сый тухары ийис кистелектергер үйрете салжар. Кинилер бул уопсай туха конструированияга жүрдүш тутаагына лекалың орута быкырайкка оңорута онтон моделированияга материаловедения киректер. Быйылкыттан саңа кирбит трудовая мобильностьтен программанан сила сибири газ этиме тардылар тухайытынан оюру салаһыңа улуустан тогуз киһи үлөлөөтө. Олордон бирдестере мүрүн халегин ычаты Ирме Жарков бес ыйгар үлөлөөн келбите. Промышленный агентство учет уле булнаргар болус табагастах программа. Олерен бир устуга ден. Бир хатыга сирген болорун кудук. Упутта он неделя чон аяк кыстыр. Уле неде жонда будем бир деттен буланнамыт, бюрократи бит. Промышленный сказыннак быйыл колура жетер күшке болгон тулуп упут. Эңге соң кеме буланмыт. Эттеттүнсө быйыл упутылды бит анан же эсепүндер саналакпыт. Ольга Шепелева, Ивана Хлопкова, Владимир Капырин, Саха телевидение Т. Усалдан.